Соке Садырды сүйүп берген жок да бийликти. Коркконунан берди да. Менин сотко да таарышым жок, потому что это марионетка. Садыр дагы эле түрмөдө отурмак. Ошо балдарга рахмат айтыш керек, колдорунан өбүш керек. Я мени угуп койчу. Убайдулла, угуп койчу мени. Бир жолу мен экинчи, билесиң, бир сүйлөй элекмин. Сотко да кайрылып атам, протокол үчүн да айтып атам. Меня хотят выставить симулянтом. Мен официально эч качан арызданчу эмесмин, бирок азыр айтып атам ачык. Мен керек болсо биздин главврачка, начальник колонияга заявление жазгам, что мне нужно обследование, лечение деп. Но могу показуха керек жок да, показуха керек жок. Мына азыр адвокат аркылуу сотко мына эки документимди берем. Муну СИЗО ГКНБден, могу 47ден МРТ кылган, не то что мен бул сөздөрдү айла жак айтып атам да. Мен симулянт эмесмин, бирок мага могу показуха кылып, камерадан же барып бир чиновниктин кабинетинен беш киши чогулуп, медосмотр кылып, анан уят да, уят да. Негизи мындай, вы знаете, меня хотят выставить симулянтом. Я не отказываюсь от лечения, обследования, но я отказываюсь от показухи, отказываюсь от показухи. И второе, вы знаете, вот этот могу сот, болуп аткан сот, бул позор, эй. Могу 5инде, 9унда эл чыкпаса, Соке кетет беле. Садыр дагы эле түрмөдө отурмак. Ошо балдарга рахмат айтыш керек, колдорунан өбүш керек. Могу соттолуп аткан балдардын. Это позор. Если бы ребята не вышли 5-го, 9-го, разве Соке отдал бы власть Садыру? Эй, бул Соке Садырды сүйүп берген жок да бийликти. Коркконунан берди да. Могу позор болуп атат. Бул жерде башкалар отуруш керек. Жанагы канча киши жаракат алды. Милицияга салды ортого. Анан кийин бул позор да. Мени чыгар десем алат. Мени чыгарып салгыла. Дайте слово. Ошондуктан мындай да. Бул Дело отбывалось суда. Дайте слово. Менин сотко да таарышым жок, потому что это марионетка. Их дергает за ниточки. Это цирк марионеток. Биякта отурат, буларды жибинен тартып коюп отурат да, эй, бул позор негизи. Бет деген табак болуп калыптыр да кээ бирөөндүкү. Бет табак, бет бетон болуп калыптыр. Уят да. Уят, мен муну карап, мындай адилетсиз, акыйкатсыз бийлик болгон эмес Кыргызстанда. Эй, бийликке алып келгендерди соттоп атат. Это позор, позор.